Сиямасың алар. Тартпаңыз дейм, байке. Тартпаңыз. Болбойт. Адам тиги мына салонго адам жүтөгөнгө болбойт. Сиздин вещиңиз болсо, ошол буюм болсо салып койсоңуз болот. Манас шаарында жол кыймылынын коопсуздугун камсыздоо кызматы менен 7-каналдын кабарчылары түнкү рейд өткөрүштү. Иш-чаранын негизги максаты мас абалында унаа башкарган айдоочуларды жана кошумча үн жарык орноткон унааларды аныктоо болду. Рейд учурунда бир катар айдоочулар текшерүүгө алынып, мыйзам бузуу учурлары катталды. Айдоочулук куәлик автоунаа кметканы айдоочу. Камсыздандырууңуз барбы? Страховкаңыз барбы? Бар. Көрсөтүңүзчү. Блогермин дейм эле, Бишкектен келдим. Сизби? Блогерсизби? Ооба. Бишкектен келдим бүгүн. Телевидение иштеп атабыз, мыйзамды сактап, түзүлгөн протоколго башlayыңыз эми. Нарушение кылган болсо, эмне нарушениеңиз бар экен? Камсыздандырууңуз жок. Ошону салып жүрүңүз, а? Все хорошо, делай все. Зачем снимаете? Тарта албайбы. Болбойт. Ким айтты? Тартпаңыз. Тартпаңыз дейм, байке. Тартпаңыз. Болбойт. Байке, тартпаңыз дейм. Өчүрүңүз камераңызды. Урматтуу жаран, азык учурда рулда деген рейд чуртат, ошол себептен телевидение менен кошо совместно иштешти атабыз. Все. Сиямасың алар. Инспектор мырза, саламатсызбы? Саламатсызбы? Айдоочулук көлүк автоунаа каттоо көлүгүн алып койсоңуз. Биринчи правам менен, а? Праваны бериңиз мага. Бул паспорт экен. Байманбек ака, бул
Onu эмне көзгө чаган? Телевидение иштеп атабыз. Айдоочулук неме автоунаа каттап көйлөгүн берип койсоңуз. Сураңызчы. Anlat. Bayman Байка, биз сизди токтотконубуздун себеби бизде азыр Жалал Абад Манас шаарында, вообще эле Кыргыз Республикасында Урулда аталышында рейд жүрүп атат. Биздин негизги максат жол кырсыктарын болтурбоо жана алдын алуу максатында иш алып барып жатабыз. Ошонун негизинде сиздин автоунааңызды токтотуп жатабыз. Мындай экен. Мындай бери кара. Болду, түшүндүм. Байбай мырза, эми түшүп койсоңуз мен сизге түшүндүрүп берейин. Биздин рейдтин жүргүзгөн максатыбыз эми жол кырсыктарын болтурбоо жана алдын алуу максатында иш алып барып жатабыз. Айдоочу мас абалында айдоочу автоунаа башкаргандарга жана тийиштүү документтери жок автоунаа башкаргандарга чара көрүлүп атат. Ошонун негизинде сиз токтотулган учурда сиздин автоунааңыздын 20 000 сом айып пул карызы бар экен да. Кече эч качан мурдакын ал менин досумдук да, машина бир жака. Макул, азыр текшерип көрөлү. Силер ал айып 4 күн болду окшойт. Bir ayga чейин можно да. Азыр көрөлүчү. Арызданып атты да. Ал эми башка бир дос. Убагында төлөп коюңуз, Кудай буйрса. Суроону өткөзбөй. Макул, ак жол. 117-200. Моккон алдына турган автоунаа Кырдаал Пурбурдан берилди. Бул автоунаа мыйзамсыз тонированный автоунаа экен. Бул жерде ээси жок экен, ээси жоктугуна байланыштуу чара көрө албадык. Если шаарда жүрсө, көргөн жерден чара көргөнгө аракет кылабыз. Ушул жерде азыр бир аз күтө турабыз, ээси келсе чара көрөбүз. Ээси жок болсо чара көрө албайбыз мына автоунааны. Мындан тышкары үн күчөткүч жана жарык жабдууларын уруксатсыз орноткон айдоочуларга да эскертүү берилип, айрым унаалар атайын токтотмо жайына коюлду. Токтогул көчөсүндө 04 КЖ 706 АНЭ деген үлгүсүндөгү BMW автоунаасын текшерген учурда сиздин автоунааңызда пермоток бар экен. Ошол себептен айып куроо коюлуп азыркы учурдачы. 194 берененин 1 бөлүгүнө таянып протоколдор түзүлүп азыркы учурда. Сизге мындан кийин аны пермоток кылып алып коюп, мыйзамдуу айдашыңызга мен ишенемин. Жол коопсуздугун камсыздоо кызматкерлери мындай иш-чаралар шаар тургундарынын арасында жол эрежелерине болгон жоопкерчиликти жогорулатууга багытталганын белгилешти. Ал эми 7-канал рейдти чагылдыруу аркылуу коомчулукту мыйзамды сактоого чакырып, жол кырсыктарынын алдын алуу боюнча маалыматтык түшүндүрүү иштерин жүргүзүштү. Мындай рейдтер мындан ары да улантылат. Нуриза Хамракулова, Аскар Маматисаков, 7-канал, Манас шаары.